Tel eki tiyişken nesenin beti ötü bodrak ay bolsa bu yerde sürülük için gömrek bulat eke. Misal için bu yerde bala türtü atat, cesürü atat. Demek bunda dağı oşol nesenin beti gömrek bodrak ay bolsa balanın gücü jetti neseni sürü albedir. Bala aldını gözde sürüsü sürülük için arttı gözde hareket etedir. Demek sürülük için menen hareket etken güç birbirine karama karşı olup kalat eken. Bu yerden dağı bala şkaftı türtü atat. Demek bu yerde şkaftı türtü atat. Demek şkaftı türtü atkana balanın gücü jeti atkan yeri yok. Sebebi şkaftın sürülü gücü balanın gücüne karaganda çoğunrak. Oşon üçün bala şkaftı ordunan jıldıra algan yok. Экинчи ошол аянты канчалык ошол нерсенин бетинин аянты мисалы үчүн бул жердеги бетинин аянты канчалык чоңураак болсо сүрүлүү күчү дагы ошончолук чоңураак болот экен. Андан кийин салмагы. Эгерде нерсе оор, аябай чоң салмакта, демек ошол нерсенин салмагына да жараша болот экен. Салмагы чоңураак болсо бул жерде сүрүлүү күчү дагы чоңураак болот экен. Эми бул жерде сүрүлүү күчүнүн 3 türü var. Sürülü gücünün 3 türü var. Sürülü gücünün 3 türü var. Misal için birinci türü, birincisi tınç avaldağı sürülü. Tınç avaldağı sürülü. İkinci olsun taygalanıp sürülü. Taygalanıp sürülü. Alemi üçüncüsü bolsa togolanıp sürülü. Togolanıp sürülü. Demek birinci mınaki baldar. Bu yerdeki yaşıkta görüp durasınlar. Bu yaşık tınç avalda turat. Demek bu eğer de nerseye tasir etsek al kandaydır ordunan jılsa anda bu taygalanıp sürülü olmak. Demek bu nersenin biz güç hareket etsek dağı bir orunda tursa bu tınç avaldağı sürülü olur. Alim taygalanıp sürülüğü mınakey taygalanıp sürülüğü görüp durasına bala kanki менен кетип баратат, мынакей көрдүңөр, kanki менен кетип баратат. Экинчисинде ыржа менен кетип баратат, чана менен кетип баратат, кечирип койгула. Ал эми үчүнчүсүндө болсо ыржа менен кетип баратат. Көрдүңөр балдар? Демек, булардын баары тайгаланып сүрүлүүгө кирет. Ал эми үчүнчүсү болсо тоголонуп сүрүлүү. Тоголонуп сүрүлүүгө, тоголонуп сүрүлүүгө машиналардын дөңгөлөктөрү, тракторлордун дөңгөлөктөрү же жана башка мынакей бала черекти тоголотуп жылдырып баратат. Демек арабанын дөңгөлөктөрү, велосипедтин дөңгөлөктөрү мына ушулардын баары тоголонуп сүрүлүүгө кирет. Эми сүрүлүү нерселердин тийишкен беттеринде пайда болот. Мисалы үчүн бул жерде бала черекти тоголотуп баратканда черек менен жердин тийишкен жери, тийишкен жери. Ушул жерде сүрүлүү пайда болот. Сүрүлүү пайда болот. Бала алга карай биякты көздөй тоголотуп атса, сүрүлүү карама каршы жакты көздөй багытталат. Эми биз ошол тынч абалдагы нерсеге бир нече күч аракет эдет экен. Мына бул жерде өйдө карай эм күчү, ылдый карай оордук күчү, п күчү, оң жакты көздөй сүрүлүү күчү, сол жакты көздөй тартуу күчтөрүн эметип атат. Демек анда эф бул сүрүлүү күчү. Ал эми эм болсо реакция күчү же басым күчү. Ал эми п болсо ылдый карай тартып аткан мынакей п болсо бул жерде п оордук күчү. Демек ал эми эф күчү болсо бул жерде тартуу күчү бул
F tartu güçü. Demek bir inersege bir neçe güç hareket etip atar. Bir neçe güç hareket etip atar. Demek anda biz anın formülasını yazıp görelim. Formülası Formülası F sürülü güçü barabar. F sürülü güçü barabar. Mu көбөйтүлгөн n. Mu көбөйтүлгөн n. Bu sürülü güçünün formülası. Sürülü güçünün formülası. Sürülü güçünün formülası. Demek bunda F sürülü güçü, nazırlı yazdık mı ki F sürülü güçü, alemi N bolsa reaksiya güçü, buna ki yazdık, alemi mu bolsa sürülü güçünün koefisienti, sürülü güçünün koefisienti, sürülü güçünün koefisienti. Demek bundan biz eni mu'nu tap kurulu. Sürülü güçünün koefisientini tap kurulu. Mu barabar F bölüngün F sürülü güçü bölüngün N reaksiya güçü. Demek sürülü güçünün koefisienti sürülü güçünün ошол reaksiyaga болгон катышын айтабыз. Катышын айтабыз. Эми биз турмушта дайыма сүрүлүү күчүнө дуушар болобуз. Турмушта биз сүрүлүү күчүнө дуушар болобуз. Мисалы үчүн сүрүлүүнүн пайдалуу жана зыяндуу жактары бар. Пайдалуу болсо биз сүрүлүүнү көбөйтөт экенбиз. Ал эми зыяндуу болсо биз сүрүлүүнү азайтат экенбиз. Эми биз турмушубузда эгерде сүрүлүү болбосо биздин колубузга же үстүбүзгө эч нерсе токтомок эмес. Ал эмес биз ручканы кармап жаза алмак эмеспиз сүрүлүү болбосо. Же болбосо үйдү курууда куруу мүмкүн эмес болчу. Кыштар же болбосо кирпичтер бири бирине кармалмак эмес. Мыктарды дагы токтомок эмес. Ушунун баары сүрүлүүнүн натыйжасында токтоп турат. Мисалы үчүн биз сүрүлүүнү көбөйтүү керек болсо, мисалы үчүн кышында машинелер жолдо тайгаланат. Тайгаланганда сүрүлүүнү көбөйтүшүбүз керек болот. Ошондо биз жолдорго кумдарды төгөбүз, тарындыларды төгөбүз, машинелердин дөңгөлөктөрүнө чынжырларды байлайбыз. Демек мында биз сүрүлүүнү көбөйтүп атабыз. Ал эми сүрүлүүнү азайтууда, мисалы үчүн сүрүлүүнү азайтууда дөңгөлөктөр бири бирине тийишип жешилет. Ошол убакта биз сүрүлүүнү азайтыш үчүн майлайбыз. Арабалардын дөңгөлөктөрүн майлайбыз. Роликтүү подшипниктерди колдонобуз. Демек ошентип сүрүлүүнү азайтабыз. Демек балдар, бүгүн биз сүрүлүү күчү жөнүндө түшүнүк алдык. Демек сүрүлүүнүн бизде пайдалуу жана зыяндуу жактарын карадык. Демек зыяндуу жактарынан дагы пайдалуу жактары биздин турмушубузда көбүрөөк кездешет экен.